Пайгамбар айтат: ким өлсө, анын кыяматы болду дейт. Өлгөн адамдын кыяматы болду. Паланчы өлдү дегени, уктуңуздарбы бул жерде? Паланчы өлдү дегени амалдары токтоду деген сөз. Дело су жабылды деген сөз. Сен үчүн эч ким намаз окубайт. Сен үчүн эч ким орозо кармабайт. Сен үчүн эч ким садака кылбайт. Сен үчүн өткөн жылда амир маруф кылып үгүт насаат кылдыкпы? Алланын жолуна даават, үгүт насаат кылдыкпы? Туура эмес жолдон бирөөнү тыйдыкпы? Жумага келген кезде бирөөдү жетелеп келдикпи? Бирөөдү атың өчкүр арактан тыя билдикпи? Бирөөдү адал жолго баштай билдикпи? Бирөөдү жемкорлуктан, паракорлуктан тыйдыкпы? Өткөн жылда тапкан малы мүлкүбүздөн Аллах жолунда кайрымдуулук, зекетин бердикпи? Садака кылдыкпы? Элибиз, жерибиз үчүн бир көпүрө салдыкпы? Жол оңдодукпу? Бир көчөт отургуздукпу?